Ассалому алейкум, урматтуу мекендештер жана Байкөө каналынын катталуучулары! Бүгүн 27-июль 2021-жыл, Ош шаарындабыз. Тагыраак айтканда, мына ушул жаңы мостко келдик. Бүгүнкү чыгарылышта сиздерге ушул жаңы мосттун Келечек базарынан алтын бааларын тартып көрсөткөнгө аракет кылмакчыбыз. Мына ушул аялдаманын артынан мындай ортодо өтмөк бар, проход. Ошол жактан кирип, Келечек базарына кирип барабыз. Ошол Келечек базарына кирип барып, алтындын бааларын көрөбүз. Азыр бул жакта сиздерге кайсыл жол менен барышты көрсөтө кетейин. Андыктан биз менен бирге болуп туруңуздар. Мына ушул жерге чыгып, мына бул үчүнчү ряд менен келип, ушул жак менен түз барганыңыздарда, ушул жактан оңго кайрыласыздар. Азыр ошол жака карап баралы. Андыктан ушул азыр көрсөтүп кетебиз. Анда биз менен бирге болуп туруңуздар. Мына ушул жактан келип туруп, андан кийин ушул жерге келгенде, мына оң жака кайрыласыздар. Ушул жака, оң жака кайрылып, басып барганыңыздарда, бул жерде катар жазып койгон «Зергер» деп. Дагы бир өзгөчө жаңылык: бул жерде бүт алтын базарды дагы жаңылап, оңдоп коюшуптур. Аябай сонун болуп калыптыр бүгүнкү күндө. Азыр ушул катар ичине кирип, кандай болуп атат, бир катар маалымат алып беребиз. Мына ичин караңыздар, мурункудай өзгөчөлүктөрү мыналар. Ар бирине мындай жаңы шкафчиктер менен коюп, жаңылап коюптур номерлери менен. Ушул катар эми мына ичин караңыздар, «Келечек Голд» дейт. Бул жакта базар кыйла өзгөрүп, сонун болуп калыптыр. Азыр ушул катар биз буюрса баштадык. Мына ушул турган 6,5 болду дедиң, 6,5 миң сом болуптур. Бул ар бирин тартып, граммдап, андан кийин баасы билинет экен да бул жерде азыр. Андан кийин экинчиси кайсыл дедиң? Мына дедің, а канча болду бул? 20 миңге жакын. 20 миңге жакын болуптур. Ушул комплект экен, сөйкөсү, шакеги менен. Мына ушул 20 миңге жакын болуптур. Мына ушул сөйкө 11 500 сом болуптур. Мына алда турган, азыр тартып көрдүк, тараза 11 500 болду дейт. Ушул дагы негизи российский алтындын граммы канча болуп атат? 3,5 миң. 3,5 миң. Бишкекте? 2400. 2400 болуп атат. Күмүштүн граммычы? Күмүштүн билбейм. Күмүштүн точно билбейсиң. Күмүштүн точно билбейм дейт, канча болот экен. Мына ушул чоңураак энелерге, эжелерге алай. Эң ходовой, эң жакшы 65 жашта, 63 жашта, 70 жаштагылар. Канча болуп атат дедиңиз же? Канча болуп атат дедиңиз общий комплект? Комплект 45 миң. 45 000 сом болуп атат. А түшүрүп берем дейт, кеми бар дейт. Сөйкөсүнүн өзү 26 000 дедиңизби же? 26,5 болот, 26га берем. 26,5 болот, 26га бересиз. 26,5 болот, 26га берем дейт. Алардын негизи катары эле бааларын биле бересизби же сиз татасыз граммдап? Чама эле айтам да. Мына мисалы үчүн 17,5, 17 000 болуп калат. Мыналар 28 000 болот, мыналар 28, 27 000 болот. Мына 28, 27 000 болуп калат дейт. 20 000ге барып калат, 18 000ге барып калат. Эми ар кыл, анан граммдан кийин эсептеп беребиз. Граммдан негизи. Жаккан. Российский алтын граммы канчадан болот дейт? Грамм алган баасыга кошуп атабыз. 4000ден болуп атат Кострома золотолор, мыналарды алсаң. Мыналарбы? Бул 3800дөн да бергендерибиз бар. 3800дөн да бергендерибиз бар дейт. Ар кыл. Күмүштүнчү? Мына кайсыл күмүш дедиңиз? Күмүштөр Чехияныкы. Чехияныкы бул. А бул канча граммына? Булар грамм 450ден берип атат. 450дөн берип атат экен. Бирок зато завод город. Завод өтө жакшы. Мына күмүштөн жасалган, чехияныкы экен, сонун экен. Ошо апаңа алып берсең, бир эле колуна такса, мисалы үчүн, арзан эле болуп турат. Бул 2,5, 2000 эле болуп турат, көрдүңбү? Колумун размерин билишим керек да сурап. Чоңураак десең, чоңураак берем. Размерине карап, мындай алып эме кылабыз дейт, көрүңүз. Бирок негизи өтө сонун экен, а. Четкий. Бул күнгө, светке мынандай күрөң свет берет. Мына көрдүңбү, бул кара болбойт, мына көрдүңбү? Башкача түс берет десеңиз, а? Башкача свет берет. Башкача да түс берет экен. Сонун болот. Сонун болот экен, ооба. Ачыгында өтө сонун экен мынасы. Анан ушудан алып берсең да болот азыр. Мыналарданчы, эже? 400дөн бир сатып атам. Кайсы? Мына бул 9,5. 9,5 миң сом, а? Мына 8,5. Бул кайсы жактын алтыны? Мынасы кыргыз алтын. Кыргыз алтындар. Мынасы 7,5, мынасы 6,5 граммда. Мына 7,5, мына 6,5 миң болот экен. Ото бирдей эле көрүнөт, бирок эми граммына карай. Граммына карап тең, а? Граммына карап разница бар экен. Мына обручалкаларчы, эже? Алар граммына. Граммына. Сенары 6,5 грамм, көптөрү 5,5, 5000, 4,5га чейин. 4,5га чейин. Үч Россия. жарым, 3000, 2800гө чейин. Мына күмүштөрчү, эже? Күмүштөрүм арзан, 600 сом. Мына обручалкалар? 600 сом өзүбүздүкү. 600 сом. Өзүбүздүкү. 600, 400, ушундай ар кыл баа болот экен бул жерде. Мыналар да өтө сонун экен, эже. Бул канча? Кайсылар? Мына. Алар 15 000. 15 000 сом. Граммы канча чыгып калат примерно, билесизби? Эсептеп көргөнсүзбү? 4 граммга жакын болсо керек. 4 граммга жакын чыгып калат дейт. 9500, Бишкек алтын. Кимге аласың? Мына ушул жемчугтары менен 43 000 сом. Репутацкий деп да айтылат экен. Мына көрүңүздөр, жакшы эмеси, жемчугтардын көбү эжелер сурап атат ушу жемчугтарды. Мына көрүңүздөр, мына өзүчө эже сөйкөсү мындай жемчуг менен. 21 000. 21 000 болот, 21 000 болот экен мына жемчугу менен. Ал эми мына цепочкалар канчадан болот, эже, мына чоңу? Чоңу? Чоңу 38 000. 38 000, 38 000 сом болот экен. Эң кичкеси мына окшойт, а канча бул? 11 000. 11 000 сом. Бул Бишкек алтын, кыргыз эме, Россия алтындар экен. Мына колготниктер өзүнчө, а? Ооба. Мына жүрөкчөсү канча, эже? Жүрөкчө арзан эле, 3500. 3500 сом. Кайсы жактын алтыны? Кайсы жактын алтыны? Сатылат. Жок, кайсы жактын алтыны? Россия. Россия бар, сизде бар эле Россия окшойт. Андай мынау Бишкек. Эмнелерге ылайыктууларчы? Бишкек. Бишкек. Канча бул? 8500. 8500 сом. Азыр анан мынандайлар да жакшы болуп атат азыр, а? Көп ушундай табып чоң аялдарга. Канча бул? 8500. 8500 сом. Андай мынау российский алтындардын шакектери кайсылар жакшы болуп атат азыркы күндө? Ходовойлор. Ходовойлор мына ласточкалар, мыналар женский перчаткалер ходовой да. Мына Россия. Мыналар корзинкалар. Мына корзинка. Мына Россия. Ооба, Россия. 15 000. Мына ушул 15 000 дейт. Ал деле ошо 14 000 болуп калат. Мына корзинка дегендерчи мыналар? Мынау. Корзинкалар 16 000, 17 000, 20 000 деген бар мына. 16, 17, 20 миңге чейинкилер бар экен мыналар. Бүт корзинкалар дейт мыналар. Өздөр. Андай мындай жаш кыздардын сөйкөлөрүчү? Жаш кыздардын сөйкөлөрү ошол кармаганың 2800. 2800. Мыналар? 3500. Наркы болуп 3500 ошол. Мыналар 3500, а? Берки кичинекейлер 1000 сом. 1000 сомдон мыналар. Мыналар деле 1000 сом, а? 1500. Негизи эң арзаны канчадан башталат? Эң арзаны ошо кармагандын 800. Мынал, а? 800дөн баштап, мыналар 2,5 дедиңиз, а? 2,5ге чейин экен, жаш кыздарга. Мына ортолору ушундай болот экен. Мына, урматтуу эжелер, агалар, жемчуг сурагандар үчүн ушул 16 000 сом экен мына бирөөсү. Ортосунда мындай алтындар менен дагы козголгон экен. Мына Келечек базарына келсеңиздер, ушул жерде дагы браслеттин ассортименти аябай көп экен. Мына бир четтен бааларын көрсөтүп койсоңуз, ака, канча деп атасыз? Канча болуп атат? Портьерлер 20 граммдыктар акчасы 75 000, 80 000 болуп калат. 19 граммдыгы бар, 18 граммдыгы бар. Мына литойлор акчасы 9 грамм где-то 37 000, 38 000 болот. Мына кичинерээктери 54 000, 53 000 болот, 13 грамм, 12 граммдан. Булар Картьердин литыйлары, ошон үчүн кымбат. Анын ортодо дутыйлары бар, 7 грамм, 6 грамм, 30 000 сом, 25 000 сом. Мыналар, а? Мыналар. Мына гвоздиктер бар. Например, 6, 83 грамм болот экен. Оттун баасы 6, 83 000, 25 500 сом болот экен мыналар. Эки, а? Эки окшош экен. Эки окшош, размерлери разный. Мына картьерлер бар, 10 граммдыктар, булар 37 000, 38 000 болот. Мына эң кичине картьерлер бар, булар 18 000 сом болот. Ушу. Так, дальше мыналар литый бардыгы. Мынанын акчасы где-то 45 000 болот. Мынаныкы 75 000, мынаныкы 40 000. А мыналар картьерлер бар, мунун эле дуту эмес, мынандай литый 20 граммдыктар 80 000 сомдон болот. 80, 20 грамм. 85 000 сомго чейин болот. 22, 21 граммга чейин болот. Граммына жараша кете берет. Мына ССтики бар, мыналар бар, мыналар бар. Мына ортодо мына канча болуп атат экен мына? Бул билерик плюс 30 болот, где-то 30 жаштын үстүндө болот, акчасы где-то 35 000 сом. 35 000 сом. Могул жакты карасаңар, мына жерде бабушкалар тага тургандары бар. Ооба, мына сомдор. 5 000 сом, 50 000 сом, 55 000 сом болот. Мындай Советский Союздуку бар, пластинка, арча дегендер. Арчалары где-то 82, 83кө барат, пластинкалары 75 000 сом. 75 000 сомго чейин барат. А мыналар бар, 50 000 сом, 55 000 сом, желтыйлар. Мыналар 50 000, 45 000, 40 000, граммына жараша. Мына чигитейлер ушулар болот, граммына жараша болот. Жакшы. Рахмат. Алла ыраазы болсун, ака. Кайсы ака, цепочкалардан да? Змейкалар чисто московский, 30 грамм, 20 грамм, 15 грамм. 5 грамм, 10 грамм, баардыгынан бар. 50, 55, плюс браслеттери бар. Браслеттер менен. 18, 17ден баштап 21, 22ге чейин размер бар. Чоңдору где-то 108 000, 109 000 болот. 30 граммдыктын 55тери самый большой граммдары. 20 граммдыктары где-то 70 000, 75 000 болот. Так, 15 граммдыктары 50 000, 55 000 болот, а 10 граммдыктары 36, 37 болот. Эң кичинекей 5 граммдыктар акчасы мулордуку 18 000, 17 000 болот. 18, 17 000 болот экен эң кичинекей 5 грамм. Змейка оригинал. Змейка оригинал экен баардыгы мыналар. Караңыздар, ушулар эң жакшылар ушулар болот экен мына бүгүнкү күндө. Жакшы, Алла ыраазы болсун, ака, ишиңизге ийгилик. Мына ушул Келечек Алтын Голд деген жерден мындай келип туруп, ушул жактан келип, мына буштагы өткөндөн кийин могул жерге келесиздер. Ушул жерге келсеңиздер, азыркы браслет, цепочкалар ушул жерде. Ушул жерге келип, дагы кененирээк көрүп, өзүңүздөр жактырганын карап кетсеңиздер да болот экен буюрса. Мына, урматтуу агалар, эжелер, сиздер бүгүн Ош шаарындагы Келечек алтын базардан алтындын бааларын билдиңиздер. Сунуш, пикирлер болсо, комментарий калтырыңыздар. Каналга каттала электер подписаться кнопкасын басып, коңгуроочону басып койсоңуздар, бизден келген видеолорду биринчилерден болуп көрүп турасыздар. Тынчтыкта, амандыкта болуңуздар.